Сөзсүз түрдө жеңиш керек. Жана үчүнчү жүрүш мына ошондой чындап өзүнүн кызуусуна батат. Жакшы кириш керек. Бир аз чарчагандыгы байкалууда. Ушул жерде, ушул абалда колдонуш керек. Акыркы секунд бар, баш керек, баш керек. Кайрадан караңыздар, менен эптеп колдонууда Толоков. Et champion. Жана расмий жыйынтык: Олимпиада оюндарынын жеңүүчүсү жана бул беттештин жеңүүчүсү Абдумалик Холоков, Өзбекстан. Бирок биз үчүн жеңүүчү Мунарбек Сейитбек уулу. Мунарбек Сейитбек уулу кыргыз кыргыз боксунун легендасы десек болот, себеби Олимпиада оюндарынын тарыхында кыргызстандык.